Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, Ош шаарындагы 222-кварталда агабыздын сонун болгон үйү сатууга коюлду. Мен сиздерге жайгашкан адресин айтып өтүп кетейин: 8-көчө, 34-үй. Туугандар, баасы 55 000 доллар, кеми бар. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, биз сиздерге сонун болгон маалыматтарды алып беребиз. Кошумчалап айткандай, үйдүн сотиги 5 сотик. Бул жакта кошумча жерлер бар. Эгерде бак кылам десеңиздер, бак даракты ошол жакта кылсаңыздар болот. Свет, таза суу тартылган, ал жагынан кызат болбоңуздар. Документ иштери баары жайында. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, биз сиздерге үйдү сонун кылып, толук обзор кылып көрсөтөлү. Үйдүн узун турасы 10го 11, беш комнаталуу үй, полторашка болуп салынган. Келиңиздер, өздөрү көрүп тургандай эле, бул жакта 3гө 3, өтө сонун болгон, орто абалда ремонту. Бул жакта кышында маза кылып, ушул жерде сонун кылып, печке отту жагып алып, ушул жерде отурсаңыздар болот экен, тамак ашты кылып. Бул жакта дагы, туугандар, өздөрү көрүп тургандай, бул жакта 3гө 3 ремонттор. Эгерде алсаңыздар, сонун кылып ремонтторду кыласыздар жана жыргап ушул жакта жашайсыздар. Бул жакта, туугандар, 5ке 3, сонун болгон эки мейманкана. Келгин, караңыздар, туугандар, 5ке 3 болгон сонун болгон мейманкана. Бул жакты дагы алсаңыздар, ремонтту кыласыздар жана сонун болуп, ушундай жакшы үйлөрдө жашайсыздар, буюрса. Бул жагында дагы тоже мейманкана. Бул жактагы, өздөрү көрүп тургандай, бул жакта да ремонттор болгон, килемдер төшөлгөн, полдору ДСПда. Бул комнаттын узун турасы 5ке 3. Конокторду, меймандарды, жуучуларды мына ушул үйдө, ушул комнаталарда сонун кылып тососуздар. Бул жакта, туугандар, дагы детский комнаталардын бири, 3гө 3. Бул жактын ремонттору жакшы, ремонт болгон, сапаттуу, жакшы, сонун болгон эшиктер коюлган, туугандар. Туугандар, бул үйдүн сонун болгон эки комнаталуу подвал бар. Келиңиздер. Ого, чиркин, караңыздарчы, туугандар, өтө сонун болгон эки комнаталуу подвал. Бул жакта дагы буюм териңдериңиздерди жана башка буюмдарыңыздарды мына ушул жактарда коюп сактасаңыздар болот экен. Ана, туугандар, үй да кылып ушул жерде жашасаңыздар болот. Печканы ушул жака коюңуздар жана ушул жерде сонун болуп да жашаса боло турган сонун болгон подвал. Бийиктиги, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, 2 метрден ашык, 3 метрге жакын. Мына, туугандар, кошумчалап айтып өткөндөй эле, эгерде сиздер үй издеп жатсаңыздар, үй алууну каалап жатсаңыздар, абасы таза, жаратылышы сонун болгон, биз сиздерге агабыздын үйүн сунуштайбыз. Андыктан ушул үйдү алыңыздар, той аштарды өткөрүп, жакшылыктарда ушул үйдө жыргап жашаңыздар.